Ассалому алейкум! Азыр кармаганыбыздын баары эле телефон болуп калды. Максат Жаңғазиев агабыздын «Интернет чыга электе» деген ырын окуп калдым. Мага аябай жакты, сиздерге да сунуштайм, толук угуңуздар. Интернет чыга электе эс акыл тунук эле, эскилер улук эле. Жабырап жомок айтса, жатчубуз угуп эле. Көйгөй аз ошол кезде, көңүлдө аруулук бар, көп эле сагынычтар, айылдын аркы учунан айтылчу жаңылыктар. Жомоктор ишендирчү, көңүлгө орноп толуп, кабылан жолборс болуп, кай бирде кетер элек каарманга жолдош болуп. Ойнолбой чүкө калды балалык изибизде, бар арман ичибизде. Галакси, Айфон, планшет кирчү эмес түшүбүзгө. Адамдар асыл эле, түштү азыр баасы неге? Жүрүшөт шашып эле, сурооңо оң жооп бербей, жаныңда басып эле. Интернет чыкты дагы, иши жок дилиң менен келди учур күбүлдөгөн. Жубайлар көп сүйлөшпөйт, сырдашат Гугл менен. Ичи кий, көңүл да шүйт, ишенич от жага албайт, бөбөк да сотка кармайт, колунан жулсаң ыйлап, сооротсоң соскун албайт. Мурда көп аксакалдар өткөндүн кенчин улап, кеп айтып берчү кубат. Чоң ата Ютубта азыр, чоң эне селфи кылат. Жашообуз лимит менен, мамиле тыш калгансыйт, жасалбай иш калгансыйт, узарып гигабайттар, убакыт кыскаргансыйт. Мындай бир чолокой бар: үмүттөр туурасынан үзүлүп турат улам, сезимдер алсыз азыр сотканын кубатынан. Жашообуз ааламдашуу, жазылбай аптабынан, эскирди каттар улам. Бул жазган ырды, досум, эми оку Ватсабынан.